Чүй облусунун бардык добуш берүү тилкелеринде шайлоо өнөктүгү кызуу жүрдү. Жарандардын дене табы текшерилип, санитардык эрежелер тыкыр көзөмөлгө алынды. Ошондой эле коомдук тартип милиция кызматкерлери тарабынан көзөмөлдөнүүдө. Кенен кабарчыбыз Талбек Абдыраевдин сюжетинде. Чүй облусунда баардык шайлоо участкалары өз убактысында ачылып, шайлоо өнөктүгү кызуу жүрдү. Пандемияга байланыштуу шайлоочулардын саламаттыгы үчүн санитардык коопсуздукту камсыз кылуу боюнча тийиштүү чаралардын баардыгы көрүлгөн. Шайлоочулар саламаттыкты сактоо кызматкерлери койгон талаптарды толугу менен аткарып, добуш беришүүдө. Коомдук тартип укук коргоо кызматкерлери тарабынан көзөмөлгө алынган. На сегодняшний день у нас избиратели, согласно списка избирателей, 7227 шайлоо участкасында 2388 шайлоочу бар. Шайлоо мыйзамдарына ылайык, бул жерде бардык шарттар түзүлүп, бардык иш өз нугу менен жүрүүдө. Байкоочулар дээрлик бардык партиялардан бар. Элдин саясий активдүүлүгү жогору. Алардын кыймыл аракетинен кыргызстандыктардын жашоосу жакшырып, өнүгүү болсо, шайлоо таза өтүп, татыктуулар келсе экен дешет. Шайлоочулардын кимиси менен байланышпа, Кыргызстан өз жолу менен өнүгүү жолуна түшсө деп жатышканын айтышат. Улуу муундагылар өлкөбүздө тынччылык болуп, бийлик өкүлдөрү карапайым элдин жашоосуна терең мамиле кылып, жашоо тиричилигин оңдошсо дешсе, жаш муундагылар Кыргызстандын келечегин билимдүү жаштарсыз элестетүү мүмкүн эмес дешет. Шайлоого да келдик, өзүбүздүн ушу атуулук милдетибизди аткарып, Кыргызстанга бир жакшылык болсун деп, жакшы бир партиялар келсин, ушу келечекте оңолсун деген ниет менен. Негизги ниет ушул да, ушу адилеттүү партиялар келсе, элди ойлогон, элдин келечегин ойлогон, балдарыбыздын келечегин ойлогон партиялар келсе деген ниет. Мен ушул шайлоого биринчи жолу келдим. Мен ушу каалаган партияма шайладым. Ушул шайлоо бизди үмүтүбүздү үзбөйт деп ойлойм. Биздин ушу Кыргызстанды өнүктүрүп, өстүрөрүн каалайм. Мурдагы шайлоо өнөктүктөрүнөн айырмаланып, бул жолкусунда элдин активдүүлүгү жогору экени байкалат. Алардын негизги тилеги жергибизде тынччылык, өнүгүү болсо дешет. Сталбек Абдыраев, Чыңгыз Талантбеков, ЭЛТР каналы, Чүй облусу.